Мен ошол суроого жооп берип коеюн. Турсунбай Бакир уулу келгенде съезддин алдында болчу. Съезд келгенде, мен кирип келгенде, ал кара суулук жигиттер менен отуруптур. Мен кабинетке кирип келгенде, анан мен айттым: «Адахан Кимсанбаевич, мен анан кирейин», — десем, Жок, андан көрө биз кетип калабыз», — деп, кара суулук балдар чогуу отургандар. Округ бөлүшүп аткан. Округ бөлүшүп аткан. Бул съезддин алдында болчу. Ошондон кийин мен Турсунбай Бакир уулун да көргөн жокмун. Мен съездден кийин, съездге келгенде көрдүм бул жерден, и то учурашып эле койдук. Съездден кийин да көргөн жокмун. Анан съездден кийин чалып атпайбы мага телефон: «Өңкө, мен силер менен соттошоюн деп атам, ушул аманатты Адахан Кимсанбаевичке айтып кой», — деди. Мен айттым, соттошом деп атат деп. Бул как раз съездден кийин. Съездден кийин вообще көрбөптүм мен аны. Анан жанагы 200 000 доллар боюнча, бул мен айтып коеюн, мен ажы эмесмин, бирок Турсунбай калп айтып атат. Он факты передергивает просто. Об этом и речи не было. Жанагы кишилерди алабыз 200 000 десе, албайт белек? Кана ошолор? Эч кимди алган жокпуз, алар жок. Бул съезддин алдында болгон сөзгө жанагы кара сууду округтан ошондо эле көргөнбүз, башка көргөн жокпуз. Анан мен ажымын деп калп айтып бергенде болбойт да. Ошону сурайын дедим.